Ошого бир белек кылайын деп сиздер менен макулдаштым эле. Ошону сиздер таап бердиңиздер эле. Мына ошону үйдү салып бүттүк, Кудай өзү насип этсин. Канат менен Кубатка мына ушул үй кут болсун, бала чакасы менен ушул үйдө өнүп өсүп, жакшылап жашап, ойноп күлүп, тойлору болуп, ушул айыл менен, туугандар менен, ушул жерликтер менен чогуу бирге өсүп өнгөнгө буйруп насип этсин Кудайым. Өзүңүздөр көрүп билип турасыздар, мамлекетибиздеги бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жаткан саясат дагы ушуга багытталган. Ар бир адам үйлүү болуш керек деп. Мамлекетибиздин башчысы, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич дагы кечээ эле, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ошто ипотекалык үйлөрдү ачып берди, Кара Сууда ачып берди. Ошол үйлөрдү 1000гей адамга, Ошто бир 600дөй, Кара Сууда 400дөй адамга үйлөрдү ачып берди. Мамлекеттин жүргүзгөн саясат да ошондой: ар бир кыйналган үй бүлө, үйгө муктаж болгон адам үйлүү болуш керек деп. Баарыңыз ынтымакта болсок. Эле мен чын эле дилимден айтып атам сизге, айтып аткан бул жерде туура айтып атам. Өзүңүздүн мына кут келди деп эле түшүнүп атам. Себеби бизде деле атка минерлер бар, только эркек. Ушул жерден бир айтып коеюн, бирок.